Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 11 июнь 2024 жыл, Бишкек шаары, Моссоветтебиз, достор. Курс валюталарды көрүп алыңыздар. 9:30га карата кандай болуп атат? Охо, көтөрүлүп калыптыр го. Рубль лидер. Акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар, мынакей. Доллар 97,3, евро 93 сом 40 тыйын, доллар 87 сом 10 тыйын, дирхам 23 сом 50 тыйын. Бул жерде Миккейжи: доллар 87 сом 10 тыйын, евро 94 сом, рубль 97,3, фунт 100 сом, достор. Экспо Мани, бул жерде рубль ар дайым ылдыйраак болот негизи. 96,5 тыйын, сатуу 98 тыйын, доллар 87 сом 10 тыйын. Негизи доллар түшкөн, рубль көтөрүлүш керек болчу мындай кезде. Ой пикир комментарий калтырыңыздар. Тапкан акчаңыздарга береке берген болсун. Бул обменкада болсо доллар 87 сом 10 тыйын, евро 94 сом, рубль 97,2 тыйын, юань 10. Стимул, бул жерде доллар 87 сом 10 тыйын, евро 94 сом, рубль 97,3 тыйын.